Ушул жерде окуган окуучулар 2021 жылы Озерное айылынын тургундарынын кубанычына эки кабаттуу жаңы мектеп пайдаланууга берилген. Эми болсо аталган билим уясына Аламүдүн районунун акими болуп турганда мезгилсиз дүйнө салган Таалайбек Жайыловдун ысымы ыйгарылды. Ал райондо аз убакыт иштесе да көптөгөн демилгелерди көтөрүп, чоң иштерди бүтүрүүгө жетишкен. Чоосумун бергенге айылдык кеңештин депутаттары дагы ушул мектептин муалимдер жамааты дагы бир добуштан колдошуп ушул кишинин аты мынакей юстициядан өткөрүп мына бүгүнкү күнү ушул мектептин атын берүү азебине катышып атабыз. Эми талай ташыбыш жөнүндө айта берсек сөз көп. Ал киши менен мен ушул Бел Алды айыл өкмөтүндө иштеп жүргөн маалда, мен өзүм Жалал абадта иштеп жүргөн маалда тыгыз байланышып агайыны болуп кайны жезде болуп чогуу көптөгөн бир иш-чараларды өткөргөнбүз. Таалайбек Жайылов мамлекеттик кызматтын бардык тепкичин басып өткөн. Катардагы кызматкерден тарта айыл өкмөт башчысы, Токтогул районунун акими катары үзүрлүү эмгектенген. Ал эми 2021 жылы өлкө башчынын ротациялоо боюнча жарлыгына ылайык Аламүдүн районунун жетекчиси болуп дайындалган. Мектепке Таалайбек Жайылов атындагы кабинет ачылып, ал жерге анын ишмердүүлүгүндөгү сүрөттөр коюлган. Айыл өкмөт башчысы болуп иштеп турган мезгилде Бел Алды айыл аймагынын инфраструктурасын бир кыйла жакшыртуу менен элетте жашап шаардагыдай жашоо шарт түзөбүз деген демилгени колго алып, айыл аймагына жаңы социалдык мекемелерди, айыл өкмөтүнүн конторасын, айылдык клуб, айылдык китепкана, фабтарды, спорт зал, кичи футболдук аянтчаларды жана башка социалдык объектилерди курдурган. Мектепке керектүүчү эстелик катары ноутбук. Салтанаттуу иш-чарага келгендер мектеп жамаатына өз белектерин тапшырышты. Ошондой эле Таалайбек Жайылов атындагы фонд түзүлгөнү белгилүү болду. Ал фонд мектептин кем каржын толуктоого көмөк көрсөтүп, мыкты окуучуларга жана мугалимдерге ар жыл сайын стипендия тапшырмай болду. Жакшы окуган балдарга, жакшы мугалимдерге деп бир өзүңөр тандаган жылдын этеги жыйынтыгы менен ошолорго бир стипендия. Ошол катары берип турабыз. Анан кийин дагы бир кемкетчиликтер болуп калса, баягы бир спортивный состязаниялар болот, тигил болот, бул болот. Ошондо бир жардам көрсөтүп турабыз фонддун эсебинен. Таалайбек Жайыловдун ысымын алган мектепте 3 айылдан 2000ден ашык окуучу билим алат. Эмгеги менен элдин эсинде калган адамдын атын алып жүрүү бизге сыймык жана жоопкерчилик дейт мектеп директору. Жайылов мектеп катары юстиция министрлигинен 31 октябрдан баштап Жайылов Таалайбек Ташевич атындагы мектеп атын алып, бүгүнкү күндө балдарга билим берип келе жатабыз. Бизде 1765 бала окуп атат. Андан тышкары дагы наристе билим берүү боюнча нолевой класстарыбыз, 4 классыбыз бар. Азыр экиси менде окуп атабыз. Бардык шарттары менен түзүлгөн, заманбап техникалар менен камсыз болгон. Иш-чаранын жыйынтыгында Куран окулуп, Таалайбек Жайыловдун жасаган иштери ар дайым элдин эсинде экендиги айтылды. Автандил Бактыбеков, Жумай Исманалиев, СТВ.